Бүгүн болсо ушул поэзия жолугушуубузда 70 жылдардагы көрүнүктүү акындардын бири Роза Мукашева эжени көрүп отурабыз. Жалпы совет адабиятынын, анын ичинде кыргыз совет адабиятынын эң өнүккөн мезгили деп ушул өткөн кылымдын 60-70 жылдары айтылат. Анан 70 жылдары ондогон калемгерлерди санап өтсөк болот. Табылды Муканов, Беканас Сартов, өңдөнгөн ондогон калемгерлер, анын ичинде бир топ акын эжелер, Сагын Акматбекова, Роза Карагулова, Роза Мукашева, Калбүбү Сариева, Шакен Мамбетаипова, Алымкан Дегенбаева деген эжебиз бар эле, Чынара Унурова, Өрнүса Маматова деп, Айгүл Узакова эжелер. Ошол эжелердин катарында Роза эжебиз бар. Эженин деген бир катар ыр китептери менен окурмандар жакшы тааныш. 72 жылы Жаштыгым менен Жашыл өрт, 77 жылы Жылдызым, 81 жылы Жаркын дарак, 86 жылы Күн жыттуу өрөөн, 89 жылы бир коллективдүү жыйнак чыккан Каркыралар Көкжээк деген, ошонун ичинде Каркыралар кайтканда, же мен аттарын алмаштырып айтып атам. 98 жылы Алыстагы Ак Дайралар деген китептери жарык көргөн болчу. Кече жакында эле 2019 жылы ушул Жаным менин мөңгүдө деген ыр китеби жарык көргөн экен. Роза эже, ушул биздин жолугууга кош келдиңиз. Жогоруда биздин Улуттук жазуучулар союзунун төрагасы айткандай, Нурлан, мен дагы ушул сиздин атыңызды угуп, чыгармаларыңызды билип, учурунда деген изилдөөлөрдү жасап, бирок өзүңүздү бетме-бет биринчи көрүп аткан окурманыңыз, катышуучулар, мен ойлойм, бир катары ушул сизди көп убакыттан бери көрө элек, ырларыңызды өзүңүздөн уга элек, алгач микрофонду сизге берип, бир 5-6 ырыңызды ууда окусаңыз, андан кийин маегибизди улайлы. Мен дагы ушул бүгүнкү окурмандарды, көрөрмандарды эртеңки келаткан Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Бардыгы өз жолуңарда байсалдуу болсун, ийгиликтүү болсун, чыгармачылыгыңар ийгиликтүү болсун, маанайыңар жарык болсун. Эми ушул рахмат, мени эстеп, көңүл буруп, ушу менин чыгармачылыгыма бир бери уюштуруп атканыңыздарга чоң рахмат. Ана мен дароо эле ыр окуйун, андан кийин баягы орто жерде ар кандай пикирлер пайда болот да. Бир совет убагында жазылган бир Жымжырттык деген ыр бар экен. Жымжырттык аалам үнсүз музыка, көк таза тунуп турат. Белгисиз убакыттар көшүлүп уктагансый, мезгилдердин койнунда төрөл элек доорлор, жерде өрүк гүлдөгөнүн, бирде күндүн, бирде жандын бийлегенин, шарактаган турмуштун бийигүнүн укпагансый. Сен ойлобо, аалам тунуп турган бейпилдиктеп, жалынын ичке катып, ал бизди карап турат. Жылдыздардын көзү менен жайнаган, андагы жымжырттыктар толтура тирүүлүккө, боштуктар эбегейсиз энергия кайнаган, жүрөгү уйгу-туйгу куюнданып, кыялдары түрбөп турат. Бир айланып, жылдыздары чачырап, дагы айланып, жылдыздарын имерип, дүйнө өзү алоологон чимирик. Качандыр бир алмустактан учканда, чимириктен учкан учкун биздин жер, мейкиндикте жаңырыктап, миллиард жыл токтоно албай учуп барган чимирик. Сен ойлобо, жымжырттыктар кыймылсыз бир боштук деп, жымжырттыктар ысык демин ичине алып, секирикке даяр турган тирүүлүк. Анан бир ар кайсы мезгилде мен убакыт, мезгил жөнүндө бир топ ырларым бар экен. Балким бирин бири кайталаган, балким кээсинде бир башкача айтылган.
bir жашыраак bir кезде жазылган мезгил деген мен фольклорго аябай кызыгып жүргөндөгү bir жазылган ыр экен мезгил. Күн астында кызыл нур жууп чачыңды, күндү карап авазыңды айттың сен, ай астында агыш нур жууп чачымды, айды карап авазымды айттым мен. Кезик албай ай менен күн сыяктуу, кезиккенде биз мезгилди токтотуп, аппагачан мингени ай туяктуу, азоатын токтото албай кетти өтүп. А сен айттың айга аккан чачыңдын бир талын таап, аппак сөзүн айтаар ал. А мен айттым, таңда созгон ырыңдын бир кайрыгын угуп кайра кайтаар ал. Айттык дагы айды карап кеттим мен, күндү кууп күнүмдүккө сен кеттиң, кезик албай таң атып да кеч кирген, ыйлаак үмүт бешигин көп терметтик. Айтты чоор айдай күндөй бир жигит, ай артынан чаап өңдөн азыптыр, күйдү кыяк, күйүт иште ал жигит, күндү ойлоп жерчегинен кайыптыр. Анан ушул биздин кийинки заманда жазылган да бир ыр бар экен мезгил жөнүндө. Жылдын эң узак күнү деген. Болуп көрбөс нур жаркырап асмандан, жибин кармап таанысайм дейм кутуңду, жанталаштым, жарыгыңа жармаштым, бирок дарман кыска утулдум. Кайрып келдиң жоготкондор келбетин, көзгө сыйбай көйкөлгөнүң кантейин, чабытыңдын толтосуна өтөйүн, жок, кол жеткис, мен аттагыс бар чийин. Чийин жазмыш, же кетирген каталар, кийин неге өсүп жетти тосмого, бала кезде жай айланчу планеттер, мейкиндер жол сунуп жаткан окшогон. Эң узун күн, өттүң го тез, мен уктум, таңда таза, күчүм бүрккөн сууңду, ишенимдин арча жытын кайтарчы, зээнге кубат берип кайра туулгур. Айрыла албай көз талдырып карадым, нур, күү, суу, гүл, үн ойногон түбүңө. Ачыла албай эс тутумга жашынган, кез ойгонуп издейт өнүм үңүлө. Кыйбас мурас чың көчүнөн жигиттин, жетпес арман, наз сезими аялдын, издеп тапкыс сейрек ойдун ширини, баары сенде. Нур демиңе таянды. Эң сейректин баасын айттың узак күн, кайталангыс, кайра тапкыс, кыйбасты, жүрөк күйөт, жүктөп кетип барасың, бүт жазмыштын кайрылгысын ыйлатып. Анан Рахмат. Бишкек жөнүндө бир ыр бар эле. Ошо Бишкек окуп койсоң. Бишкек. Бишкекте жамгыр жаады кардан кийин, жалбырак жана албай араң турган, канаты чымчыктардын жазган чийин, бийикти чапчып зуулайт кызгып улам. Замандан окуп бүттү бу көчмөн калк, бет эмес арты оңой утуштардын, жараткыч жандалбаска түшүп билип, ыңгайдын жүзүн таанып укуктардын, сезесиң жокчулукта гана таасын, бар болуу мүмкүндүктүн сар эсебин, кен сымал жылт-жылт күтүп таза баасын, шаареңсейт миң кыр чегер өз зергерин. Пафосу кафелердин болбос арзан, эсин курч эрки күчтүү архитектор, бу дүйнө жарашпасты небак чаңган, карасаң кан тазарчу көрк издеп көр. Асмандан, кар, абаадан нурду керген, имарат жарык чубайт, айнектелген, идея издеп жаткан, Бишкек шаарда кайнаган диалогдор алектенген. Кыргыздар түгөнөрдө гана түтөйт, айтууга чак келбеген бар чындыктар. Универ, гипермаркет кайкып күчөйт,
Курчтат күч кубатын каршылыктар Бишкекти бириндетпей кармап турар, көк жердин огундай бек таканч керек. Бүчүрдү жарылууга арбап барган, табышмак чебер ойго канчан чирет. Эми Рахмат, Роза эже. Ушул сиз эң биринчи жыйнагыңыз 72 жылы жарык көрүп атат. Ушул сиз адабиятка келген, ошол 70 жыл, ошондогу адабий процесс, өзүңүздүн калемдештер, анан өзүңүз жөнүндө эмне айта аласыз? 70 жылдар биз мындай бир жанагы болуп көрбөс нур төгүлүп асмандан деп бир ырымды айтпадымбы? Ошондой бир адабияттын ошондой кез экен да. Эң мындай бир аябай адабият бийикке чыгып, кадыр баркы толуп, бардыгы адабияттын көзүн карап турган кез экен. Көзүн ошого көзүн карап калбаса дагы кадыр баркы өтө жогору. Мисалы Москвада Лужникиде ошо кезде стадиондо азыркы футболго матчтарга чогулгандай күйөрмандар, окурмандар чогулуп, Белла Ахмадуллина, Евгений Евтушенко, Роберт Рождественский, Вознесенский ырларын окуп, анан батпай калып сыртта туруп, анан тиги радио менен угушчу экен. Ошо жерден эл мурдатан белет алып кире албай калып, эми ошондой баркы, азыркы футболдун баркына жеткен кез экен да. А бизде да ошондой процесстер болгон. Ошо кезде жана Дружба народов журналы 290 000 нуска менен чыкчу экен. Азыр 2000ге араң жетип калыптыр. Анан ойлойм, кээ бир айтат экен, бул поэзия, адабият, мындай адамзатта бир аламат же катастрофалар болуп өткөн кезинде гана өзүнүн баркын чыгарып, өзүнүн функциясын ошондо аткарат. А болбосо бул түшүп кете берет деген бир пикирлер да бар экен. Бирок ойлойм да, эгерде адамзат ушундай кереметтен кол жууп калса, ушундай кереметтен жоготуп алса, мындай рухтук өсүш деле болбойт го. Анан адамдардын ички дүйнөсү жакырланып калсалар, кандай бир жакшы иштерди аткара алышат. Алдыга өсүү болбойт го деп ойлойм. Анан ким билет, ар кандай тарыхтын бүктөмдөрүндө ар кандай жагдайлар, ситуациялар болгон экен. Балким адабияттын дагы бир дүргүп күчөп, өзүнүн кызматын аткарып, элдин көңүлүн чалкытып, мындай үндөп, бир шык бере турган бир кез болуп кетсе экен деп ойлойм. Анан 60-70 жылдарда бизде дагы ошонун шарданы менен сен өзүң айткандай биз фанаттар, жанагы сен өзүң атап кеткен, ошолор абдан тетиги бир жок, Ленин заводунун маданият клубунда бегенас бир түзүп алган чөйрө бар эле, чоң. Ошо жерде кайнап, ызгып, талашып, кызыл чеке болуп жатчубуз. Бирок ошол күндөр эң баалуу күндөр экен. Ошол дагы азыркы мына мындай мен деген төбөсү көрүнгөн адабиятчынын биздин муундун өкүлдөрү бүт ошол өсүп чыгыптыр, ошол ийримден. Анан көптөгөн басылмалар бар эле, Ленинчил жаш Кыргызстан маданияты басчу, балдардын журналы басчу, балдардын гезити басчу, Ала тоо журнал. Ошонун баары азыр ойлосом бир кол жеткис байлыкка биз ээ болгон экенбиз да. Аны билбептирбиз. Анан азыркы күндө ошол жөнүндө куса болуп гана жүрө берүү калат. Анан бирок бул башында бул адабияттын кереметин билип калган биз, силер баары бир мындан кол жое албайсыңар го деп ойлойм. Тарыхый кырдаал ошого түртүптүр да бизди. Ошондой бир кез болгон экен.
Анан бул азыркы биздин акындардын поэзиясы мындай азыр татаалдап баратат. Анткени бардыгы татаалдап баратат да. Заман өзү татаалдап баратат, техника бардыгы. Анан акындардын поэзиясы анан биз эч кайда качып кутула алгыс. Глобализация дегенден эч кайда качып кутула алгыс. Анан адабий синтез жүрүп атат да. Тиги батыш менен Кытай, тиги чыгыштын адабияты менен ал процесстен биз эч жакка кетип кала албайт экенбиз. Анан кеткенде да өсүш болбой калат да. Бардыгы атүгүл адамзат өзү бүткүл улуттар дагы өз ара аралашып отуруп, курчуп, чыңалып, акылдуу болуп, ошондой бекем болуп чыкканда, бул адабиятта деле ошондой окшойт. Анан азыр билбейм, мен угушума караганда Англияда жыл сайын 10.000 роман чыгат экен деп бир жерден окуп таң калып калдым. Ошонун баары эмне окулабы? Балким аларда шарт кичине түзүгүрөөктүр деп ойлоп калдым. Ошол анан Розеже, сиз кечеги ошо калемгерлерди өзүңүздүн деген курбуларыңызды канчалык эстейсиз? Бүгүнкү акындар жөнүндө, адабият жөнүндө канчалык ойлонуп, аларды канчалык эстейсиз билбейм, бирок сизди баардык учурда адабиятчылар дагы акындар да эстеп жүрүштү. Могул эгемендик алганыбызга 30 жыл болуптур. Ушул аралыкта сиз анча адабий процессте көрүнгөндөй болгон жоксуз. Ошон үчүн абдан көп суроолор болчу. Роза Мукашева каякта, каяка кеткен, бул Кыргызстандабы деп, анан өзүңүздүн деле бир ырыңыз бар экен, саптар. Жоголду деп жорубасаңар, убара болду мууз уруктай, ооруп күндүн жымжырт канаты, ойда басты оор булуттай дейт. Дагы бир башкырыңызда жазасыз: миң түркүн күйүп кубулжуп, кыялым ырдап басылган, ээленип ойго келүүчү эргүүдөн өзүм жашынгам депчи. Сиз ошол адабияттан тыш болгон, өзүңүздү адабияттан оолак сезген учур болдубу ушул мезгил ичинде? Болду. Мен бир жагынан мындай үй бүлөлүк жана калбы сурап атпайбы, балдарың үйлөнүп бүттүбү деп. Ошол балдарды өйдө көтөрүп, үйлөнтүп, жайлантып, анан неберелерди багышкан учур абдан ошол кезде бир аз четтедим. Анан бирок мен өзүм менен ушундай адам экенмин, мындай өзүмчө деле жүрө берчү киши экенмин, тиги ошол себептүү мен өзүмчө андай деле көп жазган жокмун. Бирок албетте болгон, колума тийген нерсенин баарын окуп аттым, телевизордон көрүп аттым. Анан ошол Розеже, анда азыр ошо сөздү мен Улуттук жазуучулар союзунун төрагасы акын Нурлан Калыбековго берейин. Андан кийин анан маегибизди улайбыз. Улайлы. Саламатсыздарбы? Урматтуу бүгүнкү Роза эжекемдин поэзиясынын кечесинин онлайн кече болуп калдыгы бар, заманга ылайык. Катышуучулары сен айткансың, таптакыр көрө элекмин ушул эжени, тааныбаймын сыртынан депчи, өңүнөн тааныбаймын деп. Анан балким мурда мен сизди бир көргөндөймүн же көрбөгөндөймүн, бирок мен сизди абзалдуу түрдө бүгүн таанышып атам да сиз менен. Биринчи бүгүн көрүп атам мондай онлайн кечеде. Анан эжеке сиз биздин оюбузда жүрдүңүз. Өзгөчө мен бул жакка Союзга 2 жылдан бери келгенден бери ушул бизди мына бир муум болду. Биз кой эми 90-жылдары өз киндигин өзү кескен 7 муум деп коем, 7 муумузда. Анан мына сиздер 60-70-жылдары баягы адабият менен искусствонун бир гүлдөгөн дооруна туш келип, ошол жерде бир бажырайып, жылдыздай болуп, ар бириң өзүңчө дүйнө болуп чачылып турган кез. Анан эле кийин 90-жылдарды жанагындай заман келди. Анан баягы айылдагылары айылда калып кетти. Анан сизге окшогон мындай бир замкнутый, бир дербиш мүнөз кишилер таптакыр коомдон четтеп кетип, өзүнчө жашап калышты да.
Анан тиги кыргызда сөз бар эмеспи, деги эле дүйнөдө тиги адабий коомчулукта сөз бар го, таланттарга колдоо керек, калтуршиктер өздөрү чыгып. Соцсеттер деген көп, таланттар эле көп, жылдыздар эле көп. Ушундай заман келди да. Анан сизге окшогон эжекелер таптакыр жок. Каяка кеткени сиздин биз Америкада да укканбыз, Америкада да. Анан көрсөтүүнүн башында сүйлөп атасыз, бул жерде эле турбайсыз, Бишкекте эле турбайсыз. Мындан ары мындай бир онлайн кече го, бул өзүнчө, бул азыркы заман менен кете берсин. Муну сизди бир мындай жолугуп сиз менен, анан бир окурмандар менен мындай орусча айткандай живой, мындай кече кылып, сиз мененчи суроо жооп кылып, анан ырларыңызды окутуп бир кечеңизди кылсак деген бир ниет бар да, сиз менен окурмандарды жолуктуруп деген. Себеби мына бул сиздердин муун, сизден кийинки муундар көбүнчө мына Базарбы Медетова, Мээркан Токсобаева деген бир эжекелерибиз бар эле, мыкты акындар. Ушулар дагы айылда жүрүшөт, бирөө Доктогулда жашайт окшойт, бирөө Көлдө экен. Май Осмонкулова деген сиздерден кийинки чыккан бир эжекелер бар эле, алар да таласта жүрүшүптүр. Ушундай заман болду да, ар ким өз-өзүнчө кетип калып, анан ушулардын баарын башын бириктирип, ушулардын баарын чогултуп, адабий коомчулукка бир телевидение аркылуубу, ушундай бир кечелер аркылуубу сиздерди бир жакындатуу деген бир бизде бир максат бар эле да, ниет бар эле. Мына ошону биздин ушу поэзия секциясынын башчысы Аида колго алып, анан биздин жанагы онлайн университети бар, мына Гүлзада группалашып отурат, Аида курсташым бир биргелешип ушундай бир немени өткөрүп атышат. 19-жылы эле китебиңиз чыккан экен. 2 жыл болду акыркы чыккан жыйнагыңыз. Ушуну бир келсеңиз, мына кыздар менен жолугуп, таанышып, анан ошол китебиңиз тууралуу сөз кылсак, сиз менен кече кылсак, КТР, ЛТР деген телевидение деген бар. Өзүнчө бир китепкананы алсак, ошол жерден бир сиз менен жакшынакай бир баарлашуу бир кечеңизди өткөрсөк, окурмандар чогултуп деген бир ниет бар эле да. Анан менден да сурап калышат да көп немелер. Ой, баланча деген акын бар эле, Чүкүнчө деген акын бар эле, таптакыр көрүнбөйт деп калышат. Демек, канткенден бул кагазга түшкөн нерсе, адамдын көкүрөктөгү жан дүйнөсү, бул тиги илгерки чыгыш акындар айткандай не деген хан сарайлар урайт, бирок сөз деген ал түбөлүк калат экен. Ошондуктан сиздер баягы коңулга кирип кетпей, коомчулук аралашып жок дегенде 2 жылда бир, 1 жылда бир биз менен бир аралашып, анан бир өзүңүздүн чыгармачылыгыңыздар менен алек болсоңуздар, биз үчүн дагы, окурман үчүн да жакшы болот эле дейм да. Көбүрөөк мындай окурман менен байраш. Себеби азыр көрсө, жана мен башында айттым, баягы лыжа пророк дегендей, жанагындай жалган атактын, жалган бир немелери ээлеп алган биздин аң сезимди. Баардык акын, баары жазуучу. Жанагы массалык маданият деген. Массалык маданият деген ээлеп алып, биздин төрагага рахмат. Ушул жылдар ичинде эже бизден башка дагы окурмандарын таптокшойт, дүйнөнүн башка элдеринде, башка маданияттарда дагы эженин чыгармалары менен таанышкан адамдар болгон экен. Азыр ошолордун биринин эженин ырын окуп бергендегисин
баскан жолуңузду чагылдырган, Моцарттын музыкасы коштогон жакшы сылайт эле. Азыр музыканын үнү анчейин угулган жок. Ушул жанагы эле суроонун уландысы ушул баягы ар кимибиз союз ураганда ар кандай жака таркадык дегендей, ошол мезгилде ушу сизди турмуш кайсы жээкке алып барып, ушул кайсы суунун агымына кошту? Бул сүрөттөрдөн да биз башка жерлерди көрүп атабыз. Ошол тууралуу айтып берсеңиз. Анан могу жерде деген чатка деген суроолорду жазып атышат. Ошолордун биринде дагы сурап атат да, канча жашыңыздан баштап ыр жазып баштадыңыз, бир нерсе түрткү болду беле деп Айжан деген эжеке жазып атат. Анан деги эле ушул сиздин адабиятка тартылууңуз, ырларыңызды байкасак, тоо тууралуу, көл тууралуу, ат, жылкылар тууралуу, ата эне тууралуу ырлар абдан көп. Анан негизи эле ушул тартылуу эмнеден башталды? Ушул менин ата энем малчы болду. Апам илгери согуш убагында башкарма болгон экен, бирок билими жогорку билим жок болгон соң башка кишилерге орун берип, анан атам мал багып кетишкен, анан жайлоого чыкчубуз. Жайлоо эми мен сөз менен айтып бергис керемет. Анын ушу калбы билет жайлоого чыгып жүргөн. Анан кийин тиги эми ошонун таасири ушунчалык бир таасир болду. Мен ушу момундай суктанганыман түн ичинде чыгып алып таң атканча ай кантип кетип баратат, анан сууга кантип нурун таштайт, анан тоолордун көлөкөсү бери жылабы. Ушул күн чыкканча отурган бир күндөрүм болду. Ушундай бир суктанып. Азыр эми мен ошо бир кемчилик келтириптирмин, тиги ошол тоолордун бир сүрөтүн жазып келдик эле өткөндө, сүрөткө тартып. Баягы иним Сапар, анан ким Алмаш Найзабекова келиним үчөөбүз барып ошол сүрөттү киргизип койсок болмок экен. Ушундай сонун пейзаждарды тартып кеттик эле. Ошол жерде жүргөн киши акын болбой кое алмак эмес. Анан ошол мен кээде бир өзүм кээде кусаланып, кээде бир нерсени көп ойлоп санаркан кезде ошол тоолорду элестетсем сергий түшөм да, мурунку ошол сонун бир элестерди. Анан кийин ошол жерден башталып кеткен адегенде мен жалаң эле табият жөнүндө жазып жүрдүм, ошол кооздуктар жөнүндө. Анан кийин бара-бара башка темалар кирди. Анан азыркы адабиятта эми аябай татаалдашып кетпеди. Азыркы жаштарга кайсы бир теманы алып, аны өркүндөтүп кетүү, күндө ушундай тездик менен бир акылга жеткис бир тездик менен алмашып аткан ушул чоң дүйнөдө ошо өздөрүнүн темасын тереңдетип кетиш абдан кыйын болуп турат. Илгери биз ушундай бир эме болгон экенбиз да, бир өкмөттүн эркеси болуп, анан бардык каалагандарыбызга жетчү экенбиз. Азыркыларга кыйын болуп турат чынында. Дүйнө аябай татаалдашып кетти. Ошол татаалдыкты бериши керек. Эгер татаалдык ошол болгон турушу менен бере албай калса, ал татымсыз болуп калат да ал чыгарма. Анан азыр ушу жаштарга ийгилик эме болуп көрбөс изденүү керек да азыр. Биздин убактагыдан алда канча күчөтүлгөн изденүү керек. Ошолорго ийгилик каалайм. Анан азыр да бир ыр окуп коеюн анда. Көк астында сергип учуп кыялым, урунаарда көк булутка тетиги, тамылжыган нур кезигип сыягы андан аркы бийиктерге ээрчиди. Саргалдактын жалынындай бир сергүү, күйүп күйбөй, жаксам дейт өз чырагын. Чабендестей илип кетчү эргүүдөн, уялдым да учуп кетпей чыдадым. Ачабендес кар жиреди каалгып, мөңгү сымал канаттары жалтылдап, алыстыктын астында көк чаардын көөдөнүндө азгырктуу табышмак. Мен бир кезде жер бетинен учаарда
Ушул керемет дагы кайтып келер деп калсам дагы ич кайрыган кусада очогума өтүп келдим чебердеп. Эми бул аял акындардын турмушу, ошолордун көз карашы экен да. Анан жана чет өлкөлөрдөн бир жазылганыр. Брунеллески деген абдан мыкты архитектор болгон экен. Анан ал эч бул дүйнөдө боло элек бир усулдарды таап, ошону менен бир сонун имараттарды салган экен. Анан ошол жөнүндө бир ыр бар эле. Брунеллескинин мунары: кайталангыс чиймесин кумга жазат, кууп жеткис шыгы курч үрөй учат. Ар бир кадам азгырык кайра келбес, катааңдып отурат кырсык суусап. Түбөлүгүн чеберде ар бир кыштын, өлүп талып жүрөгүң титиресе, кометадай бир күйүп кулабаска, башталыштан негизден изде, кең асманы мунардын урабаска, албут колу генийдин чопо жуурат, көшөрүүдө унуткус усул баштап, адам өгүз чырактан күтөт кубат, бүткөн күнү таң нуру жүрөк саят, 8 кырдуу бул алтын кесилиште, эч ким билбес дүйнөдө чечилиштин кумары күч шаңкайтат эсибизди. Бул ошо Флоренциянын эң бренди болуп эсептелген чоң бир дворецти. Андан башка мындай бир ар кандай жагдайлар болот да. 2-4 сапта айтып коеюн. Тытып кетти маңдайга тике келип, кыйыр айткан сөздөрдүн тикенеги. Жүрөгүм ага чышып күл болгондо, жымжыртта чымыр өнүм күтөр эми. Дагы бир 4 сап. Жакшы кабар ап келген узак жерден, электрондун жалт эткен маалыматы, толкун үстү бир кыздай чуркап келген, кай дүйнөдөн көздөрүн. Анан да бир көрүнүштөр. Бир карып өмүр бою ээсине берилген ит, карып ыргалып турган ээсине сүйөнөт келип, бир кары өмүр бою алуу үчүн келген берип, тала кеңсе койгоро ортосунда чимирилген кумурска чал, бири-бирине жөлөнүшкөн эки карып, эки олуя улгайган, уйку келбей айды тиктейт муңайган, көктө кезет убаралуу сыныгай, түнкү бактан көзөй көрүп ит бутунда сыныкты, ал экөөнү тиктейт үкү таңданып, эки көзү дүйнө баткан чыныдай. Рахмат эже. Могу жерде окурмандарыңыздан суроо келип атат. Саламатсыңарбы дейт. Роза Каракулова менен ажырашкыс дос болгон дешет деп Эльмира деген эже жазып атат. Ооба, туура. Ал экөөбүздүн бири-бирибиздин мындай бир мүнөздөрүбүздө, баскан турганыбызда, көз караштарыбызда бир үндөштүк бар болчу да. Экөөбүз бири-бирибизди абдан түшүнчүбүз. Анан мен анын чыгармачылыгын жакшы билчүмүн, мен да ал да менин чыгармачылыгымды жакшы билчү. Анан кээ бир кезде мындай бир күлкүлүү бир нерселерди эстеп алып, экөөбүз анан мондо отуруп алып стөлдү койгулап күлчү элек да. Аябай бир ушундай бир ал мага караганда күлкүгө жакын болчу. Анан анын чыгармачылыгы дагы кайталангыс чыгармачылык. Өзүнчө бир самородок табылгыс. Анан ушу эрте кетип калганы болду да. Ошо өкүнүчтүү нерсе болду. Ошо дагы кандай суроолор бар экен? Роза эженин ошо өзүңүзгө жазган бир ыры бар, тиги жана жаңырык деп китебине кирген. Кат окуйм сенин ысмың жанып турган, ийиткен миң булактай ойлор дезип, мапмайда толкундарга себеленген нурлардын күкүмүндөй күйүп өчүп, жалбарып карааныңа катыңды окуйм, элесиң жашыл жаркын шоола чачып, белгисиз жүрөксүүдөн сагы калып, жаш төгөм сени менен кучакташып,
ырдаймын сени менен жымжырттыкта. Тарынчак наристенин көздөрүндөй баяу бир эркеликтин черин жазып, ак кардай эрип биздин ниетибиз. Ай жууган жазгы түнгө сиңип кетип, барактар ортобузда ак куштардай байырлайт сагынычка келип кетип дейт. Бул кандай шартта жазылганын билбейм, бирок ушул жана жаңырыкты түзүп атканда Мукашева Розага деген ыр болчу. Анан эженин көзү өтөрдө мен көп каттап калдым. Анан бир жолу сурап, ушул өзүңүздүн курбалдаштарыңыздан азыр кимди көргүңүз келет десем, ушул сиздин ысымыңызды атаган болчу. Сиздин каерде экениңизди ал кезде мен билчү эмесмин. Азыр ушул замандаштарыңыздын дагы бири ушул кечеге катышы болуп турат, Калбүбү эже. Чогуу Беганас Сартов жетектеген тоо жылдыздарына барып калгансыздар. Жаштыгыңыздар бир өткөн дегенде эжеге сөз берейин азыр, Калбүбү эжеге. Рахмат. Рахмат бүгүнкү кеченин катышуучулары. Бүгүн силер сыяктуу эле мен абдан кубанып отурам. Ноорус мага бир жакшы жаңылык алып келгендей, баягы күткөн бир жакшы нерсең болот да, ошол Розаны көрүп отурганым мага чоң кубаныч. Бир жолу ушундай бир жаш акындардын кечесинде кайсы бала экенин эле билбейм, азыркы акындардан ошол айтты эле. Мен ушул жакшы немени таап алып дейт, чөнтөгүмө $100 өзү эле түшүп калгандай болуп, эми силерге кандай түшүндүрсөм дейт, чөнтөгүмдө $100 пайда болуп калгандай сүйүндүм деп. Мен абдан чоң сүйүнүп отурам. Биздин арабыз абдан суюлуп кетти, биздин телетеңтуштарыбыздын көбү арабызда жок. Анан ошо суюлуп кеткен катарыбыздын арасында Розаны көргөнүмө кубанып отурам. Мен физматта окуучумун. Роза Мукашева болсо политехническийде окуучу экен. Анан 1969-жылы бир жаш акындардын фестивалы болуп калды. Анан мен ошого биринчи баягы калем жазып жүргөндөрдүн чөйрөсүнө биринчи аралаштым, барып катышып калдым. Анан азыркы мына экранды карап отуруп алып, мониторду карап отуруп аябай таң калып атам. Мына жерде отургандардын бардыгы жетишерлик кыздар экенбиз. Анан ошол жалгыз Нурлан бар эле, анын да иши чыгып кетип калды. Анан ошол кечеге барып катышып калдым, таанышым деле жок. Маданиятка бир 3 бүлөк ырым чыгып, анан кийин сен ошого барып катыш десе, анан кийин катышып атпаймынбы? Анан катышып отурсам, жалаң эле эркектер шагыраган, тим эле келишкен кычыраган жигиттер да. Менден улуу ушундай кишилер экен. Анан көрсө көпчүлүк эле ошол убактагы редакцияда иштеген агайлар экен. Анан биринчиден биз теңдүүлөр деле болсо керек, бирок мен аларды тааныбайм. Анан кийин барып ушинтип отурсам, анан бир убакта анан кыздар деп анан кийин 2 Роза келди. Мен тааныбайм да. Анан экөө тим эле шуулдап келип, шуулдап артка отуруп, анан ырларын окутуп шуулдап кетип калышты. А мен болсо оозумду ачкан бойдон калдым. Ошентип жүрүп, анан көрсө булар жогоркураак курстарда окушат экен, бирөөсү университетте националийда, бирөөсү политехническийде. Анан кийин 70-жылдары жанагы биздин атактуу тоо жылдызы ийримине чогуу барып калып, ошол жерден анан биригип таанышып калдык. Анан эми мен бул жолу Роза Мукашеванын чыгармачылыгы жөнүндө айтуудан мурда, бул кандай киши өзү? Ошону айткым келет. Анан жанагы Роза Карагулова жөнүндө дагы айтпадымбы? Мен экөөнү тең билип калган киши катары, бул экөөндө тең бир тазалык бар эле да. Анан ошо тазалыгы, анан өз уяңдык десем деле болбойт, бирок ошол мурдагы замандагы кыргыздын баягы кыз келиндерине таандык бир ыйбалуу, уяңдык, пакизалык, өздөрүн ошо эч кир жугузбай кармаганга аракет кылган, сөз жугузбаганга аракет кылган кыздар экен. Анан кийин мына ошол жагы экөөнүкү окшош болчу. Анан кийин экөө тең бир аябай назик дүйнөнү башкача көрчү. Эми Розаныкы, Роза Карагулова жөнүндө айтсам, ал дүйнөнү бир кыймылдуу, ыргалып эле турган, бийлеп эле турган ушундай кыймыл менен көрөт экен. Мен кийин чыгармачылыгына карап көрүп. Анан мына Роза Мукашеванын ырларында
баягы дүйнө, жаратылыш. Биз жаратылыштын баркын билбейт экенбиз. Жаратылыш биздин жашообуздун негизи деле, биз ошо жаратылыштын эле бөлүгү экенбиз. Анан жаратылышты дейт, анан буга жанагы окуп билим алган техникалык политехнический техникалык окуу жайда ошонун таасири ушундай бир заманбап техника менен, техникалык доор менен жаратылышты бириктирүүгө аракеттенген. Мен азыр саптарын эстеп атам. Квадраттарга бөлүнгөн жашыл шаар деген саптар бар эле. Анан жанагы жаштыгым менен жашыл өрт деген иштеп чыкканда тим эле кыздардын чыгармачылыгы мурда чыгып көрбөптүр да, ушундай баарыбыз сүйүнгөнбүз. Жана кыздарды айтканда Шербет айтылбай кетти, ушу Шербет, анан кийин Роза Мукашева, булар аябай жакшы ынак жүрдүңөр. Анан Алым, булар менен Алым политехническийде окуп калган экен, ошол жагынан да экөөңөр бири-бириңерди жакшы билет болушуңар керек. Анан биз ошентип мен оозуму ачып тиктеп, акын деген ушундай турбайбы, кыздар деген ушундай турбайбы деп оозуму ачып карап калдым. Бул убакта эми азыркы бизден бир аз улуураак муундагы акындар мына Алымкан Дегенбаева, Меңди Мамазайырова дегендер, Алымкан Дегенбаева, Меңди Мамазайырова ошто экен, аларды көрчү деле эмеспиз. Анан мен көргөн биринчи акын кыздар жанагы эжелерибиз бар эле, дайыма бирге жүрүшчү, мага алар ажырашпай эле бирге жүргөндөй сезилчү. Майрамкан Абылкасымова, Мариям Буларкиева, Гүлсайра Момунова, Суайылда эже, булар бизге кол жеткичтей сезилчү да, булар өзүнчө бир, анан аларды жөн эле мындай көргөзмө үчүн коюлгандай сезилчү. Анан бир аз кол жетип аралашып калганым мына ушул розалар болду. Анан булардын чыгармачылыгын жана айттым. Бул экөөндө тең бир назик ушундай неме болгон менен экөөнүкү эки башка. Мукашеваныкы заманбап, техникалашкан, доорго ылайыкташкан, ушуга аралашкан. Анан бул жагынан мен өзүм дагы математикалык дүйнө менен техникалык экөөнүн тамыры бирдей болуп, анан биздики бир кайсы бир жагынан окшоштук болсо болгондур. Анан ушундай немеле да. Анан бул кыздарда ошондой болчу да. Эч бир жана кыргыздар эл эмне дейт деген ошондой. Элдин көзүндө баягы кыз деген кааданы сактап, кыз кыздайын арктуу болуш керек, таза болуш керек, пакиза болуш керек деген кебилештирбей, сөзүлештирбей, бирөөлөрдүн жаман көзүнө чалдыкпаганга, жаман сөзгө чалдыкпаганга аракет кылган ушундай бир токтоо дагы, анан кийин адептүү бир ушундай чыгармачылыктын түрдүү жагдайларында байланышып жүрдүк. Бири-бирибиздин чыгармачылыгыбызды билиштик. Меникин канча билди билбейм, бирок мен Роза Мукашеванын дагы, Роза Карагулованын да чыгармачылыгын абдан терең азектеп окуп жүрдүм. Анан Роза жана сенен мен эми ыргы толук жат билбей калгандан кийин экөөбүздү бириктирген тоолор, ошо тоо кыргыздын жашоо салты ушулар болчу дагы. Ошондо бир ырың бар эле, жеңеке жолуңду мойнуңан алып койчу дегендеги ушундай бир ырлар бар. Анан бул ырларды мен өзүмдүкү катары кабыл алчумун да, мен айтып аткандай болуп. Эми тоолор экөөбүздүн тең баягы жашообуздун негизи, анан бизди чакырган идеал дагы ушу болуп калды. Ошон үчүн мен кийин чыгармачылык моундай олкусоп болгон кезде тоо жөнүндө диссертация жазып, эл жактырбаса болбой, ошону жактоого аракет кылдым. Себеби тоо мен үчүн бул жашоодогу эң ыйык дагы, бийик дагы, бир эле меники эмес, бүткүл кыргыз элинин жашоосундагы ушундай бир ыйык нерсе. Анан мен бүгүн Розанын оозунан угуп, бул дагы ошо тоону ушунчалык жакшы көргөнүн, тоо менен дайыма азыктанып турган чыгармачылыгыбыздын түпкү азыгы ушул. Анан мен дагы бир нерсени айтып койгум келет. Роза Мукашеванын ырларында бая мезгил, анан кийин мейкиндик, мезгил менен мейкиндик. Эми бул философиялык түшүнүктөр, бирок ушул мезгил, мейкиндик Роза Мукашеванын ырларында дайыма жүк жүрөт. Андан башка баягы кесибине байланыштуу таасир.
жана эле ок берди архитектура жөнүндө, анан жанагы квадраттарга бөлүнгөн жашыл шаар деп биздин Бишкек жөнүндө ырлары бар эле, анан соборлор жөнүндө ырларың бар, тим эле архитектуралык ошо соборлорго суктанып көрсө, бул ошо заманбап жашоо техникалык доор менен баягы жаратылышты жупташтырып, бири-бирине бириктирип алган дүйнө. Эми мен Розага бүткүл дүйнөлүк неме, бүткүл биздики ошол убактагы дүйнөлүгүбүз ошол эле да, союздук фестивалга барып, ал жерден жакшы пикирлерди алып, жакшы чыгармачылыгы бааланып келген болчу. Негизи бул көп унчукпаган менен, унчукпай кабыл алып, унчукпай айтып, анан кийин көп нерсеге мындай жулкунуп жулунбаган мүнөзү менен ошо мурдатан эле бир ушундай сыпаатчылык мүнөзү бар эле. Анан эмнегедир ушул мына 90-чу жылдардагы ополоң тополоң заманда бири-бирибизди табышпай кеттик. Эми чыгармачылык чөйрөдөн кол үзбөө дагы мүмкүн башкалар менен байланышып аткандырсың. Мен байланышпай калгандан кийин мен өзүм ошондой деп сезем. Жок, мен сени дайым эстеймин. Дайым ойдосуң. Анан кийин эми мына чыгармачылыгыңды баалаган кийинки муун бар, ошолор менен жолугушуп, булар жөнүндө айтар пикириңи айтасың деп ойлойм. Анан дагы бир нерсени мен чатка деле жазып атат суроолор, мен мындай эле ачык бир суроо берейин деп атам деме. Үйдө жатып баягы чөйрө менен байланышпаган менен бул адабияттан алыс кете албайсың, адабият сенин жашооң. Эми азыркы жаштардын чыгармачылыгына эмне баа берет элең, ушуну сурагым келет да. Эмнени кандай кабыл алып атасың азыркы жаштардын чыгармаларын? Ошол рахмат мага сөз бергениңерге жаштар. Рахмат Калбеже. Дагы суроолоруңар болуп арасында болсо сөзгө кошулармын. Рахмат. Эми калбы мен ошо көп кызыгам. Азыркы жаштар кандай жазып атат? Кимдер эмнени жазып, кандай бир таң калткан бир момундай сезимди аябай шокировать эткен адабиятчылар барбы деп сурап калам. Анан эле ачык жооп ала албайм. Мындай өзүм кезип калган гезит журналдардан бир кээ бирлөрдүн аттарын көрүп калам, эме жазган. Анан бизден кийинки жаштар бул Султан Раев, анан Олжобай Шакир, Аида Игенбердиева, дагы Алтынбек Исмаилов, дагы унутуп атпаймынбы? Төртөө ысымдарды көрүп калам. Бирок баягы өзүң билген Кыргызстан маданияты жок. Ошон үчүн мындай бир үзүл кесил көрүүм бар да, аларды мындай үзүл кесил элестетем. Адабияттын агымы ушу бакытты канааттандырабы? Алардын ар бири жөнүндө эмес, деги эле биздин адабияттын агымы канааттандырабы? Ошону билейин дегем сенден. Жок, азыр менимче бизге салыштырганда баягы аябай күргүчтөгөн толкун фанаттар жогоңду. Эми аларды да түшүнсө болот. Азыркы заманда жашоо тирчилиги аябай татаалдашып, кыйындашып кетпедиби? Алар ошонун артынан баягы жанталашып, азыр кирип ирмегенге үлгүрбөгөн бир заман болду да. Ошонун капшабынан кичине жабыркашты окшойт ушулар. Анан баягы бизди Кудай этиги өкмөт аябай чекебизден сылап эркелеткен экен да. Бардык шартты түзүп берген экен. Буларда ал жок да. Ошон үчүн булар көр шар, күрдөөлдү адабиятка агып кире албай, ортодо чайналып, анан ошондо да болбой изденишип, мүмкүн болушунча тырмышып, ошентип атышат окшойт. Ошол убактагы биздин чыгармачылык аябай романтикалуу эмеспи? Ооба. Ошондо дагы бир жайдарлыкта жан жыргаткан. Аябай романтика, алды дагы заманга ишенүү, эртеңкиге ишенүү, эртең мындан да жакшы болот деген. Көрсө бул өзүнчө бир канат экен да.
канат экен, адамга канат берет экен. Азыркыларга мен мындай эмне дейин, орусча айтканда завидовать эте албайм. Кыйын болду азыркыларга. Роза эже, ошол 70-жылдардагы акын кыздардын бири Үрниса Маматова эже мага жазып атат, неме бияка кире албай койдум дейт. Роза болсо Facebook'a катталып ушу биз менен байланышып турса болмок деп жазыптыр, салам айтты. Рахмат. Кире албай калыптыр. Анан могул чатта дагы башка суроолор болуп атат. Эже Европа жактыбы сизге дейт, канча жаздыңыз деп сурап атышат. Анан прозаны эмне болуп жазып калдыңыз? Эмне түрткү берди деп атышат. Европа мага эми жакпады десем күнөө болор. Европа жакты дагы, аябай таң калтты. Анан европалыктардын мындай жашоону билүүсү, ар бир күндө, ар бир музыкадан, тиги башка художниктердин сүрөтүнөн, бардыгынан мындай бир ошолорду абдан жакшы кабыл алуу, өздөрүнүн ички даярдыгы бардыгы, ошонусу мындай маданияттын өтө бийиктиги сезилет да. Анан алардын өзүн алып жүрүүсү дагы мындай адамга жакын, адамга жакшы тилек гана каалаган бир тарбияны алышыптыр. Ушунусу мага абдан жакты. Италиялыктар бала көрсө эле жөн эле жалынып жиберишет да, ушундай жакшы көрүшөт экен баланы. Анан абдан мындай чуркап келип менин колумда небере турса, бир Италия аял колунан бутунанөөп ушинтип атат да, булар ушундай деп. Анан кийин ушундай бир маданият, эчак ошо европалыктардын сөөгүнө сиңип калган маданият, айрыкча архитектура. Анан өзү эле ошол түзүлүп калган чоң катмары кишиге бир дем берип, ышкы берип, мындай маанайды чөктүрбөй турат экен. Ошолорду карап эле өздөрү деле мындай бир каниет алышат окшойт. Анан эми мен жаман жери тил билбегенмен ички адабиятка аралашып көргөн жокмун. Адабияттын ичине бирок бир-эки адабий кечени көрүп калдым. Аларда деле мындай мурдагыдай эмес, кичине адабиятка болгон кызыгуу солгундап калганын байкап калдым. Бир кече болду, бир 50 киши отурду, 2-3 кыз 3-4 ырларын окуду. Анан ошону менен аякташты. Мындай көп бизден өзгөчөлүгү бар, бирок биздин да бир артыкчылыктарыбыз бар окшойт. Биз могу баягы колунда жок нерсе бардыгына умтула бергендей, бизде бир умтулуу, шашуу, бардыгын тез жасап жиберүү бир артыкчылыктар бар окшойт. Анан дагы эмне дедиң эле, тиги эмне түрткү берди. Ошо күтүүсүз болуп калды. Мен түшүмө кирген эмес, проза жазам деген. Анан бир кичинекей журналда иштеп калдым. Кол өнөрчүлөрдүн чеберчиликтери жөнүндө бир кичинекей журнал. Ошолордун кантип өнөргө келгенин, анын жазып отуруп карасам бир күнү мындай бир аңгеме жазса болчудай бир эме сезилди да, бир мүмкүнчүлүк. Анан жазып көрүп, анан ошону менен кызыгып кеттим. Анан тайнемдердин, тиги биздин үйгө келген аксакалдардын айткандарын эсиме түйүп жүргөм да. Анан ошолордон кошуп жазып, анан жазылып кетти. Бирок билбейм мен азыр, ал окурманга жеттиби, жагабы, аны мен биле албайм. Рахмат, Роза эже. Могул жерде жолугууда бир топ адабиятчылар, акындар отурат, ар кайсы окуу жайдын окутуучулары отурат, студенттер отурат. Анан азыркы сөз ушу Борбордук Азиядагы Америка университетинин профессору, адабиятчы Кубатбек Жусупалиевди изилдеген Мукарам Токтоголова. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар, Роза эже. Мен да кубанычтамын сиз менен бүгүн онлайн болсо дагы жолугуп турганыбызга.
Ana men sizden birinci bir суроо сурайын дегем. Көчмөн жөнүндө ырыңыз. Анткени бул ырдын тарыхы дагы, жазылышы, которулушу дагы кызык экен да. 2005-жылы жазыпсыз. Келиңизден укканга караганда, анан 12-жылы англис тилинде которулуптур да. Бирок ошол эле убакта ырыңыздын өзү оригиналда кыргыз тилинде 17-жылы чыгыптыр. Ошол жагынан мага да кызык болду да. Анан сизге бере турган суроо. Эмне кантип жазып калдыңыз эле ушул ырды? Ошол жөнүндө андан кийин мен бир чет элдик профессордон ошол ырды окуганын коюп берсем, анткени мен бул ырды билип калганын себеби бизде адабият окулат, бирок англис тилинде окулат да. Анан ошо чыгармаларды издеп карап калганда баары эле которулган эмес да. Сиздин ырыңыз чыгып калып кызыгып, анан ушуларды балдарга берип калдым эле. Анан бизде чет элдиктер окуган үчүн алар талдаганда башкачараак талдашат экен, башкачараак түшүнүлөт экен. Ырдын мазмунуна келсек деле ошол биздин эгемендүү жылдардагы абалды, ошол тарыхый кырдаалды абдан тамай айткан ыр экен да. Ошон үчүн сизден кызыгып сурагам. 2005-жылы болсо бул жанагы биринчи революциянын тушундай жазылган ырды, ошол тарыхы жөнүндө кичине айтып берсеңиз, андан кийин ырды коюп берейин аңгыз. Жок, мен ал тарыхый революцияга байланыштуу эмес, биринин артынан бири бир 4-5 ыр ошол жөнүндө бир нерселерди окуп көрүп бир таасирленсем керек. Байыркы сепил, көчмөн жана ушул темадагы бир 3-4 ыр жазылып калган. Ошонун бирөө болчу. Анан эме бир күнү Алмаш Найзабекова ал кезде Соросто координатор эле, Олимпиадага карата бир ыр сурап атат, аялдыкы болсо деп атышат. Сиздикин берсем болобу деди. Анан ойлонуп туруп берсем, анан аны которушуп ошол бир альманах чыккан экен. Ошол Олимпиадага карата. Анан ошол кошуп коюшуптур. Анан эми ал жөнүндө мага да кызык болду. Чет элдиктер эмне ойлоп, кандай кабыл алышты? Мага ал да кызык, бирок жалгыз эле да англисчеге которулган. Анан ошону бердим эле. Анан андан аркы тагдыры. Анан ошо альманахка кириптир. Ооба, ошол жана Шотландияда чыккан сборникке кирген турбайбы? Анан ал жерде көчмөндүн образы, анан жана күн батып бараткан учур, анан аны сурап атпайбы, кайда эми депчи, ошол суроолоруна карап туруп бул кыргыздардын келечеги, анан өткөн тарыхы жөнүндө жазылган деген жыйынтыкка келгенбизде, негизи талдап аткандачы. Мен азыр ошол ырды сиздин келиниңиз ошо Гүлзат Баялиеванын достору окуган экен англис тилинде. Ошол Тюбингендеги профессор Жандек Круа айтып берет. Азыр ошону угуп көрсөңүздөр, бул англисчеси, анан мүмкүн эжебиз кыргызчасын айтып береттир да. Мен ошону көрсөтүп коеюн, атайын сизге салам жолдоп, анан ошолорду жазып жөнөткөн экен да. Саламатсызбы, Роза эже? Кандайсыз? Саламатсызбы? Саламатчылык баарынын досторлор жана тааныштар. Мен сизге куттуктайм. Бул жакшы күн ырлар үчүн, анан кыргыздын тили үчүн кечирип коюңуздар. Мен балким жарым жыл кыргызча сүйлөшкөн жокмун. Тилекке каршы мен сиздин менен отура албайм, себеби менин балдарым жанында болот, жана мама керек. Бирок сизде абдан жакшы которган поэзиясы бар. Мен ошолдон англисча ырдап берейин. Ыр эмес, бирок ошо. From Nomad in the sunset. This time he fell in the abyss on his horse, and the sun fell with him. And his voice never reached us again, only stone inscription remained. Where was the army headed in a whirlwind, the raging Sacs and Huns? From far ends of Asia they flew over to this end, horsemen of the boundless universe. The whirlpool of stars within their reach, offspring of steppe winds and mountain winds. Everything in this world is fleeting, all things pass. The land was divided, the flocks and soul ripped away from me. In the emptiness of the steppe, luring far-off fires burned,
as I rode impetuously at lightning speed, the reins of destiny no longer in my hand, suddenly not realizing, have I been pierced by light or the searing heat of the sword? What far reaches, where would my tribe go now? Where would it go? Where to aim in darkness? My small clan that split off from the big tribe, flung up in a moment like a spark off a horseshoe. The sun falls into the wound of my heart. Maybe I didn't know that this world's color is the color of blood, like the sunset. Now I release my soul to be, and my steed, closer than my soul, I release him too. Be free. Бұл сонун эрекен которуп бергенде чоң рахмат. Буйраса Шотландияда, ошол ыр Шотландиянын веб-сайты отурат. Бул абдан жакшы. Жана дүйнөдө сиздин ырлар менен байланышат, тааныштырат. Сиздин өзүнүн таланттар көп, жана сиздин үйбөңүз Жолдон жана Гулзат менен бул аябай таланттуу үйбөлүү экен. Анан ошону таанышкан абдан кубанычтамын. We want to send your best wishes for good health and happiness. We think of you from time to time. We remember our trip together to Granada when we went. We did that road trip, and we really hope to see you soon, either in Kyrgyzstan. We hope to visit you again, or you should come back to Europe as soon as possible, and we see each other again. Yes, we got married 1.5 years ago, but we still don't have children, but maybe, who knows. Y nada, muchas felicidades, mucha salud y recuerdos de España. Chao. Felicidades por 60 años de poesía kirguisa. Hay que seguir desarrollando la lengua kirguisa. ¿Qué pasa, Sami? Dile, felicidades. Un beso. Γεια σου Ρόζα, χρόνια σου πολλά. I said that in Greek. Cara Rosa, Kieran and I here wish you a splendid day. It's a huge occasion and I hope you have a lovely time. You're still the world's most famous poet, most accomplished poet that we know, and hopefully we'll all get to see each other soon, maybe down in Tubingen with Jolun and all the guys. Have a great day. Tanti auguri. Carissima Rosa, complimenti e auguri per questo importante traguardo e per questo momento fondamentale per tutta la famiglia. Tanti auguri Rosa. Un saluto a tutti. Ушул сиздин калемдештердин бири жантан бери жолугууда отурду эле, азыр көрүнбөй атат. Алтынай Темирова эже жазат: Роза эже кандайсыз? Баягы жылы сизди Ала Тоо журналына чыгаргандан бери көрүшпөй кеттик. Биздин жаш толкун ирими жөнүндө айта кетсеңиз дейт. Карамат Өмүрзакова деп жазып атат: ырларыңызды өзүңүздүн окуп бергениңиз өзгөчө маанай тартуулады. Чыгармачылык ийгилик сизге. Балдарга арналган ырларыңыз барбы? Болсо окуп берсеңиз деп. Ошо Алтынай эже менен Караматтын суроосуна жооп берип койсоңуз. Эми биздин жаш толкун ал кезде боореки неменин ЦК комсомолдун борбордук комитети эми ал кезде өкмөт бизди жөн эле алаканга салчу да. Ошол жаш таланттарды өстүрүш керек деп ийримдерди уюштургула мектептердин астында дептир. Анан бир күнү Жакшылык Асан айтып калды, ошонун бирөөнө жетекчи бол деп. Анан барып ошону менен мектепте номер 5-мектепте ачылып калды ошол жаш толкун. Бир күнү ошого Алтынай келип калды. Анан карасам идиректүү, ал жерде Роза Манова барчу эле. Анан бир спектаклден үзүндүлөрдү койчу элек, ыр окучу элек. Роза болсо комуз менен ырдап берчү эле. Ошондой бир жакшы иримдин бир жакшы күндөрү өткөн. Эми
ошол иримге катышкан балдардын азыр бир жүрөгүндө бир жылуу сезим калып, баягы бир аз искусствонуга мындай бир жакшы жылуу көз менен караган адамдар болуп чоңойду го деп ойлойм да. Жүрөгүндө бир мындай бир ак ниет калды го деп ойлоп атам. Рахмат. Балдар ырларыңыз барбы? Балдарга арналган. Балдарга арналган ыр азыр жанымда бекен. Карап көрөйүнчү. Сиз издегенче дагы бир суроо бар экен. Самижан Жигитов агай, Осмон Акун Ибраимов агай баш болуп, сиздин чыгармаларыңызга сын жазган учурлар болгон эле. Сиздин Роза Карагулованын, Айгүл Узакованын, Калбүбү эженин ырларын сүйүп окуп жүрчү элек. Сизди каякта экен деп ойлоп койчу элем. Экрандан көргөнүмө сүйүнүп жатам дейт. Сиз акыркы убактарда ыр жазып жүрөсүзбү? Же таптакыр таштап койдуңузбу? Ишиңизге ийгилик деп бир окурманыңыз жазган экен. Мен балдарга кокусунан эле жазылып калган бир 3-4 ыр бар эле. Кокусунан эле. Эми азыр эме болсо азыр окуп коеюн. Эки жөжө деген ыр. Чөкпөй калкып баратат, булут күндү өңөргөн, жолдо жөжө жүгүргөн, бир тууганы кебелбейт, чөңөр жолдо кедеңдейт. Бир тууганым сар жөжө, чыкты менин чыйпыйым, чыксаң берем сагадан, ширин нурду чөгөргөн. Шамал келди заматта, бир тууганым адашпа, мында чоочун караң көп, көзүм бизге кадашкан, чыйпы чыйпы чыйп чыйп, чыкты чытырмандан чык. Аз эле бир 3-4 эле жөн эле кокусунан жазылган ырлар бар эле. Өзүңүз тууралуу жазылган кайсыл сындар көзүңүзгө учурады? Мен ошо сенин бир макалаңда кыздар жөнүндө бир айтып кеткен бир макаланы көзүм учурады. Анан кийин Осмон Акундун мага жазган сынын мен окуп аптырмын. Ал балким чаташтырып атышкандыр. Же кандай? Балким чаташтырып атат, анткени Шайлообек Дүйшеевдин бир тамашалап жазган, Осмон Акун агайга жазган бир ыры бар эле. Ошондон кичине үзүндү келтириптир. Менимче Роза Карагулова менен балким чаташтырып атат. Ооба, ошо чаташтырып атышат окшойт. Мага сын жазылган деле эмес. Илгери биринчи жана Жаштык менен жашыл өрт чыкканда ким чыккан, жазган? Догдурбек Юсупов. Анан каза болуп калбады эрте. Абдан адабиятка ышкылуу, көөрман эле Казыбай деген Розанын курсташы болчу. Эшимбеков Казыбай. Эшимбеков, Ооба, ошол бир макала жазган. Экөө тең мага жаккан. Андан кийин мен көрө элекмин өзүм жөнүндө эметкен. Ошо ар кайсы макалаларда мындай атап кетишет. Ооба, менин да макаламда бир жерде бар экен. Биз жогоруда Мариям Буларкиева, Субайлы Абдыкадырова, Шакен Мамбетаипова, Алымхан Дегенбаеванын ырларынын мисалында сөз кылып өткөн салттуу реалистик ырлар менен 80-жылдары кыргыз аялдар поэзиясында кеңири орночо калып калган медитативдик ырлардын ортосунда көпүрөлүк милдетти Роза Мукашеванын Күн жыттуу өрөөн аттуу китеби аткарат деп ичинден ырлар кеткен экен анализденип. Анан Роза Мукашеванын жалпы поэзиясынын добушу, ыргагы, обону ушундай. Андагы оор басырык, бир окуп кетүү менен ойдо уюп, экинчи, үчүнчү ирет окугандан кийин гана өзүн тааныткан татаалдык, образдуулук менен элестүүлүк жана конкреттүүлүк дээрлик бардык жыйнактарына жана бардык ырларына мүнөздүү. Ал кандай ойду айтып жатпасын, өзүн жана өзү кайрылып жаткан маселелерди тар алкакта карабайт. Дайыма аалам, дүйнө менен камыр жумур көрөт дагы. Ошол байланыштардын өзөгүн ачып бергенге аракет кылат деп ошол анализ кеткен экен. Анан сиз жогоруда балдарга арналган ырлар жөнүндө айттыңыз. Өзүңүздүн бир ырыңыз бар, Төрөлүү деген. Ошондо терек турат, теректин түбүндө бешикте уулум жатат деп, анан тереке болсо бир карыя комуз жөлөп койгон деп, анан ошо уулуңузга бир арноо катары жазган экенсиз. Уулума деп чымдай. Сураймын дарактардын жаш кубатын, сураймын талаалардан учсуз жолду, сураймын жылдыздардан бакыт нугун, комуздан сурай албайм түпсүз муңду. Жүрөгүн кимге берем уулумдун, жолгобу, бакыткабы, комузгабы, бакытка алпарчы жол кууп жетпес, жылдыздан бийик жерде комуз жаны деп. Ошол ооба айтышат, башка окурмандар дагы
бир эле учурда деген жөнөкөйлүк, бир эле учурда татаалдык бар деп бир окуп эле шак түшүнө калчу ырлар эмес. Аны деген мындай кандайча айтсам, эми башкача айтканда бир интеллектуалдык поэзия деп коебуз го. Интеллектуалдык поэзия деп бул балким ошол сиздердин муунга, илим, техника өнүгүп, адам баласы космоско учуп, ошого жакын мезгилде колуңуздарга калем кармадыңыздар, абдан өнүгүү болуп турган учурда ошол поэзияңыздын деген өзгөчөлүгүн шарттап турган нерсе ошол доордогу көрүнүштөргө байланыштуу болсо керек. Анан рахмат Гүлзат Аида дейт. Кыргызстандын булуң бурчунан жана чет мамлекеттен көп информация даярдапсыңар азаматтар. Роза Кудагайга ден соолук каалайм. Шамалды Сайдан салам дейт. Бул Гүлзат Баялиеванын апасы окшойт менимче. Ооба. Сабира. Үрбүхан жеңем. Алтынай Темирова эже жазып атат, ошол ийримде Роза эже өзүнүн муунундагы акындардын баары менен тааныштырган дейт. Карагулова, Узакова, Сариева, Жакшылыков, Эрматов, Келдибекова, Токтомушев жана башкалар менен ошондо бетме-бет таанышканбыз деп жазып атат. Анан сурап атышат, Роза эже өзүнүн ырларынан окуп берсинчи дейт. Сиз ырларыңызды окуп берсеңиз, андан кийин. Мен жанагы ырды таап койдум эле, жанагы которулган ырды. Ал ошо көчмөн жөнүндө, анан ошо илгерки бир көчмөн болуп, эми азыр биз эми тарыхтан окусак деле бир жөн жаткан улут жок экен да. Баардыгы эле ошол кезде согуштар көп болгон экен, азап тозок, бирок ошону менен катары укмуштай өсүштөр да болгон экен. Анан бир ошону жөнүндө бир жараккага аты кулап, күн кулап, үнү жетпей, жазуу калган таштагы, куюндаган колу ирилип кайдошту, удургуган гундар менен сактары. Азиянын алгырынан булгырга ушту атчандар, керегеси кең аалам, ай жылдыздын айлампасын чапчыган, тоо талаанын шамалынан жаралган, колдо күчүн аралык жеп кумсоруп, колдогушун жоо калтырып томсоруп, чекесине батып кете манжасы, шум жалган ай ойлонгону шончолук. Күүгө салган, карааммын деп калдайган, айланым го жерде ийне көзүндөй, жортуулдардын атын уктум каңырыш, мен айланган аалам билсем өзүм мен. Караан талаш, мал жан талаш, жер талаш, ээн талаада арбап оттор алыскы, кое бергем мен ооздугун тагдырдын, көкшилимден төөнө өткөн жарыкпы, кандай ыраак, кайда барат эми көч, кайда барат, кайда багыт, кайда эми, такалардан учкун өңдүү заркырап, тайпалардан учуп чыккан аз элим, көкүрөктө жараккага күн кулайт, батаар күндөй тура түсү жарыктын, эми өмүрдү токто дебейм, кайрылбайт, жандай көргөн атымды да агыттым. Эми ушундай көрүнүш илгери көчмөн элде абдан көп болгонда. Ошондой. Анан эми дагы ыр окуп коеюнбу? Окуңуз эже. Ырларыңыздан Манас, Күү, Аргымактар, Ысык көл деп. Эми апамга арналган бир үзүлөрдө улам искеп чачыраткыч дарысын, бир жутум аба жетпей кыйналган ай, акыркы рет парад көрүп отурган, кайраттуулар келген жеңиш аянтта, була баттан агасы кайтпай калган, кырчын жашын булапаттан агасы кайтпай калган, кырчын жашын өрт согуш кырчып салган, сөөгү сөпөт сайда саны дайынсыз, Эстебаны энекем ыйлап алган. Алдап туруп кетчелек айтып айтпай, тышта суук зыркырап, от өчүрбөй мешти көзөп жатканда, жөнөчөлек чоң шаардан башка аалам ачканга,
Үнің дұқпай мүрзөңдөн унчукпаган, чарчады го арбагы тынчып калбай, өзүн өзү үз албай. Биз сапарга аттанган унаалардан артыбыздан күйүгүп учуп чуркап, калкалап, жалбарынып, арачалап, саксактап аңдып жүргөн кырсыктардан. Түндө жер титиреди, чочугандан, ыйлады балалдыйкы бир кабатта, апаппак кар жаап турган окуяны, сан түйшүк унуткарып бир заматта, таң атты, кар сампарлап жаап турган, акыркы поезд кетти үшкүрүнүп, ак карда жолоочунун караандарын, алыста ким бирөөлөр күттү бүгүн, вокзалдын жанындагы айдоочулар, чылымын чогуу туруп түтө түшүп, унчукпай таркап кетти багыттарга, акыркы жүргүнчүнү күтө түшүп. Биягын тартты сокур музыкантта, чал уйку суз бир бала жетелеген, ыроолойт кар аянды ар бир жанга, ак ниет кабарчыдай эртелеген. Үрөйү учкан чактан жай бошотту, үрпөйгөн шаар портретин жалпагынан, аппак кар жаап чексизге жалгаштырды, кооганын кысып турган алкагынан. Обондой жаралган бир жалгыздыкта, кыйбасың айткан сөздөй коштошоордо, каржыты кармайт аяр кусалыкты, адамга улуу тунган окшош шаарда. Фольклордук оркестрде чыйпылдактай ойноду кычыр-кучур кар дабышы, кайдагы коогалар да алсырады, эбаккы эскерүүлөр шаңкайышып. Кечинде бийик чыккан ай жарыгы, ойнотту жылтылдата кар жарыгын, жым деп гүл ачылып жаткансыган, ойготту ички шоола жан жарыгын. Анан эмелерге арнап, бул азыркы күндө мындай бир адамдардын акыбалы сыяктуу да. Унуткандай актер сөздүн кыраатын, иш тартиптин бузуп алдым ыраатын, ансыз деле таканч берчү таасирим сейрек болчу сен көргөндөй ылаачын. Башаламан ышыгычпам болоп, терезеде күн жетпеген гүл оңот, эбим келбей көп күндөрдү кулаттым, эргүүсү жок күйдү күрөң монолог, күнөс нукта чимирилген шаймашат, чоочундардын тартуу күчү талашат, санаалаштын салкын эси, чогултпай суулар нугун буруп кетип баратат. Басып өтүү басканыңды байкабай, күндөр куру тирүүлүккө тоңдоосун, бир да саатты жөн коротуу болбосун, биле туруп үйүтмээде коргошун. Боюмду жаап күбүп жатат күн санак, куштар өлөт шилтебесе кулачын, сыйпалап таап аба суудан абазды, көз илбестер тердейт жашоо курашып. Анан дагы акындарга арналган бир ыр. Салса болор сөзүңдү алаканга, даамы күндөй бышкан толо жаңгактай, оюң обо мейкиндикти салмактаар. Бийик тоодо күндүн күчүн сен артыкча билесиң, күчү шуулайт карагайдын, сөзүңдө даам дабыркайдын. Манас айтып ыйлаганда саякпай, ээсиз аттай ээликкен, катар жоокер суюлуп, кайгы тээп баратканда, турдуң беле жанында таркагыча ич өрттөгөн күйүтү. Тамызгыдай алдыңбы сөз угутун, Тибеттеги тикирейген азелдей бир сыры бар айтылгыс, эпос чексиз мейкиндерден айрылгыс. Биз ал кезде отту жагып жайсаңда, улуу түндө тартып кыска кыякты, какыр жерге суу толтурар кыяпта, ыр окудук кирген дайра сыяктуу. Дүбүрт даурткайда кетти күлгүн, калгансыйбыз жээгинде суусуз калган дабир сайдын. Биздин заман буралды да, алда сурат бир башкача куралганы. Шүгүр башка жепирейген жетим үйлөр шаардагы, айнек жүздүү ак мармарга алмашты. Биз үйрөндүк интернетти тергенди, бирок баары унутуп барат жан дүйнөнү көргөндү.
азыр мезгил ачса катмар пардасын. Дале көрмөк биз жаш кезде көргөндү, кол учуна урунчудай жер уюткан табышмак. Таба албасты биле туруп, ушул кыска жарыкта дал издейбиз. Мезгил жүзүн жаркын нурга өзгөртчү, заман огун айландырчу сөздөрдү. Ошол. Рахмат эже, ырларыңыз жогоруда Калбебе эже айткандай дагы ушул заман менен шайкеш, постсоветтик учурду деги эле Советтер Союзунун урашын баардык эле акын жазуучулар бирдей кабылдаган жок. Сүйөр Тургунбаев агайдын маегинде бир сөзү бар, ушул доор, ушул заман маган өгөй деп кабылдай алган жокмун эч депчи. Ушундай ар кандай кабылдаган учурлар болгон, бирок сизде ошо шайкештик байкалат абдан. Анан ушул сиз адабиятка жаңы келген учур, адабиятта жүргөн учур, советтик акын катары. Ошол кездеги адабиятка көз карашыңыз менен кийин Европага баргандан кийинки адабиятка көз карашыңыздын ортосунда эмне өзгөрдү? Мындай, балким мен ушу мындай проза жаза баштаганга да бир аз байланышып кетсек керек. Анан тияка барып чоң маданиятты, катмар маданияттын алтын катмарлары, ошону көрдүм да, сездим. Ошону мындай бир ичине сүңгүп кирип түшүнгөнгө аракет кылдым. Анан абдан бул Испанияга барганда Лорканын үй музейине кирдим. Анан бир Гранада деген шаарда Альгамбра деген бир чоң бир сарай бар экен, дворец. Ошондо арабтар ошол Испанияны 800 жыл басып жатканда аябай гүлдөтүшүптүр да. Укмуштай сонун бир эми акыл жеткис, мындай кантип кайсы устанын колунан келген укмуш бир сүрөттөрдү түшүрүшүптүр. Анан кийин ошол чоң таасир берди. Башка деле Италиянын абдан архитектурасын абдан сактап калган экен, эски байыркы. Ошолор да чоң таасир берди. Албетте ошонун баары эле момундай ичиңде калып, ичиңди өзгөртүп, ички ойлоруңду өзгөртүп, өзүнүн бир же берметин, же ойлорун, же бир ой жүртүүлөрүн баары бир бере кетет экен да. Анан ошолор дагы балким чагылып калса керек. Эми менде бул жерде узагырлар болуп кетет экен. Колизей жөнүндө, Венеция жөнүндө дагы жаза келгем. Мындай бир абдан бир кабыл алууңда мындай абдан толкундаган сыяктуу бир жакшы маанайга туш келет экенсиң, таңданат экенсиң. Бизде ушундай болуп, ону эмес эмне үчүн көчүп эле жүрө берген турбайбызбы деп өкүнөт экенсиң. Анан ушу ар кандай бир жакшы, бирок жакшы жагына гана өзгөрттү окшойт. Жакшы жагына гана мындай ойлорду байытты да, байытты. Рахмат эже. Которгон жоксуз да башка адабияттардан? Башка адабияттардан эми жалгыз эле орустардан эле. Орустардан Светлана Суслова мыкты акын, аны котордум. Белла Ахмадуллинаныкы бар, Александр Кушнер, Юрий Левитанский дегендерди которгом. Бир аз мындай 2-3 эле ырларын. Анан аны чыгаруу да кыйын болчу да. Анан кайсы эмнеге чыгарасың, кайсы басмага чыгарасың, ошондой убакытка туш келип калды да. Ырларыңызга огончулар кайрылган учурлар болдубу? Болду, айрыкча Каныкей, Атайбек экөө, Бөдөшү экөө, Каныкей Эралиева экөө бир топ бир 10 чакты огондорду чыгарышты. Зайнидин Иманалиев чыгарды. Анан меники баягы чынында эле силер айткандай бир аз татаалыраак болгон үчүн анча көп кайрыла алышпайт. Мына мисалы Анатайдын ырларына почти бүт ырларын эле оон чыкканда. А меники мындай ошо татаал түшүнүк болуп кеткен үчүн көп чыгара алышпайт деп ойлойм. Бирок ката арынбайм эч кандай.
Эже көзү өткөн курдаштарга деген ырыңызда бир сап бар да, тилиңерде бар болчу бир мээр чөп депчи. Жанатан бери көп ушу калемдештериңизди эстедик, Шербет Келдибекованы, Роза Карагулованы, Бегана Сартовду, дагы башкаларды эстедик, бир топ акындардын арбагын козгодук. Эгерде сизге бир ошолордун бири менен бир жарым саатка жолукканга мүмкүнчүлүк берилсе, ким менен көрүшкүңүз келет эле? Бары менен. Анан эмне жөнүндө сүйлөшөт элеңиз? Жок, бирөөсүн десе. Бирөөсүн десекпи? Эми Роза менен сүйлөшсөк, баягы эле, баягы көргөн билгенибизди, сезимдерди айткыча шашып ошончо элек. Анан бирок бул Бегана Сартов ушундай кең пейил, ичи кенен өзүн эмес, башканы ойлогон ушул кишини көрдүм. Ушул таланттар жөнүндө аябай кам көрчү эле да. Даже жада калса тиги өзү Нахаловкада бир үй эптеп салып алыптыр. Жанына шашып ушул таланттарды коргулбай ушулар бир жерде жашап турсун деп, жана Аман Токтогулов, Камбаралы Ботоевторго түн үчүндө шашып үй салышып берчү экен. Анан аларды бардык жактан колдоп, колунда эмне болсо ошолордон жан такыр аянчу эмес да. Ушундай кең пейил адам эле. Ошо унутулбус. Алардын дарбагы ыраазы болсун. Ушу өзүңүзгө болсо чоң рахмат. Ушунча убактыңызды бөлүп, биз менен жолугуп, ушу кайрылганыбызга макул болуп, Гүлзатка чоң рахмат, келиниңизге. Сизди таппай, такыр ойдо жок жерден эле анан айтып калды, ал менин кайненем деп, биз болсо аябай сүйүнүп, ушу Мукарандын жана Номат деп ыр аркылуу дагы тиги аутсада балдар талдаганыр экен. Бул сиз менен жолугуу үчүн абдан көп киши аракет кылды. Айсулуу Көкөева деп бизге деген ыр китептериңизди жеткирип, ушу уюштурганга, ушу онлайн университеттин ушу уюштуруучуларынын, ушу кызматкерлеринин бири Гүлзада Станалиева деп, ушу бардыгыңыздарга чоң рахмат. Роза эжеске ушу эркин микрофон, ушу сиздин сөзүңүз менен анан ушу жолугууну жыйынтыктайлы. Биз мен болсо ушул силердин демилгени башталышты абдан кубаттайм. Ошого силерди мойнуңардан эч ким байлаган жок. Өзүңөр эле убактыңарды, күчүңөрдү, нервиңерди аябай ушул жакшы нерсе өчүп калбасын деп далбастап ошол адабияттын келечегине кам көрүп, ошого бир чоң башталышты баштаганыңар, анан ар кимге сереп салып тиги жерде бул бар экен, бул акын мынтип атыптыр деп ким ушинтет эле. Ошондой бир жакшы башталыш үчүн силерге чоң рахмат. Силерге ошондой өмүрлүү болгула, адабияттагы ийгиликтерге, башка ийгиликтерге жетишкиле. Мен абдан чоң ыраазымын. Гүлзат келиниме да ыраазымын. Тигинде Айбике турабы? Ооба, Айбике сизге саламын айтам деп жана эки жөжө жөнүндө окудуңуз эле го, ошону деле Айбике кече окуп сүрөтүн да тарткан болчу. Өзүң айтасың? Эки жөжөнүн сүрөт тарттым. Senin için iki çocuğu Roza'mın karşıma. Hazır, boşanın, görüşürüz. İki çocuğu Roza'mın karşıma. Çökpü kalkıp baratat. Bulut gündü öngürgün. Jolda jojo jugurgün. Bir tuğanı gevelbeydi. Çöngör jolda gedendeydi. Bir tuğanım sarjojo. Çıktı menin çiğpiyim. Çıksam berem sağadan. Şirin nurdu çökürgün. Şamal geldi zamatta. Bir tuğanım adaşpa. Munda çocuğun karangıp. Gözün bizge kadaşkan. Çiğpi çiğpi çiğip çiğip. Çıtırmandan çık çık. Oy altınım dese. Rahmat. Rahmat tartkan süretine.